Жерде образ бар. 20, 30, 40, 50, 60, 70тегилер отурабыз дегендейчи. Ар бир жаштын өзүнүн кызык учуру бар. Көркөмдөп айтып берейин. Бир пароход толтура кыргыз круизде, океанда кетип баратышат. Пароход түн ичинде эки аралдын ортосунан өтүп баратып эле, бирок чөгө баштаптыр, чөгө баштаптыр, чөгө баштаптыр. Жанталашып чыгышыптыр. Эртеси караса эле, оң жактагы аралда жалаң эркектер, сол жактагы аралда жалаң аял заттар. 3-4 күн өткөндөн кийин эркектер турган аралда мындай сөз чыгып атат дейт. 20 жаштагы жигит, элестетиле, 20 жашта, ары басып, бери басып: «Эй, байкелер, тигиде арал жакын эле экен, кыз кыргындардын карагыны көрүнүп атат, арка өзгө чаба куруп чыкпайлыбы?» — десе, 30 жаштагы айтат дейт, 30 жашта иштеп турган убак экен дейт: «Эй, кое тургула, может, кайык жасайбыз же көпүрө салабыз?» — десе, ар жакта турган 40 жаштагы келет дейт, 40 жаштагы: «Э, братчикалар, эмне эле тырпырап атасыңар? Эй, керек болсо келет өзүлөрү». Десе, анда 50 жаштагы мынтип басып, аралды карап, мындай басып, аялдар турган аралды карап: «Эми ушул жерден эле көрүнүп атат, ушул жерден эле карап турбайлыбы? 50гө келгенде карап эле каласыңдар, биягынан өтүп кетет, мындай карап каласың, биягынан өтүп кетет, мындай карап каласың. Болду, башка движение жок да. 50дө уяласың». Күйөөсү 50гө келгендер кое бере эле, баягы байкуштар аркандалган атка окшоп келип эле жаныңарга токтоп калат. Анда 60 жаштагы биздин возрасттагы өйдөрөөк отурган айтып атат дейт: «Эй, эй, эй, айланайындар, эй, уктагыла, чай жок дегенде түшүңөргө кирет», — депчи.